Азаят кыргыз мекени. Өткөндө парламентте дуу болду, эми пайдалуу жака чечеби? Эгерде кабыл алынса, экинчиң аял алганга эсекем духуң жетеби? Ажарын чачкан аялдын ардактайлы, сыйлайлың, аял зат деп ырдайлың, аял заттын урбайлы. Экиден алып жигиттер ошоң элимдин ичин нурдайлы. Анткени эр Манас бабам болгон соң, бизге эки аял аздык кылбайбы. Эр Манас дейбиз мактанып, бирок эр төштүктөн даң ашпадык. Эр Манас элди башкарган, эл ишин жакшы аткарып, Манастай болсок алалык, макулмун ага шаттанып. Каныкейдей боло албай азыр канча аял жүрөт жаштанып. Алп Манастын балдарын 60%тен ашыгын азыр аялы калган башкарып. Көп аялдын алгын деп колдоп турса ханыбыз, колдош керек баарыбыз. Анткени өзбектер, казактар өзгөчө жатат көбөйүп, өмүрдө кылбай жаңылыш, Кытайдан ашат аларың, кыраан деп тааныңыз. Кемеңгер кыргыз жигиттер катыным кантет деп жатып, ой, азыр көбөйбөй жатат саныбыз. Көбөйтөм десең кыргызды, көп балдарды таба бер, тукумуңду жая бер. Бойдок калып көп кыздар карып кетип жатышат, карыбасына чара көр. Сен алсаң биз да көрөбүз, жол жоргоңду сала бер. Эки тоо чөбүн эңсеген эч качка калат дече эле, эсиңе муну сала көр. Ортодон ой калам дебесең, эгебиз Кудай буйруган экинчиңди даң ала бер. Аялды сүйөм, сүйгүзөм, ак ордомо киргизем, жароокерим, жарым деп жабылуу атка мингизем. Сүйүү жок деген жандарга сүйүүнүн багын билгизем. Кол туктатып экиң аялды шашпагын тыгым, ошондо көзүңөрдү күйгүзөм. Эки аялды алам деп эсекем кандай бактылуу, берешен Кудай таалабыз бере берсин бактыңы. Бирөө талаган жакшыбы, же экөө талаган жакшыбы?